Саламатсыңарбы балдар? Biz 11 класстын алгебра курсу боюнча 4 чейректин материалдарын өтүүнү улантабыз. Бүгүнкү темабыз бир өзгөлмөлүү барабарсыздыктарды чыгаруу. Бул сабакта биз барабарсыздыктар жөнүндө эмнени билсек, аларды жалпылап, барабарсыздыктардын типтерин жана аларды чыгаруунун методдорун үйрөнөбүз. fx чоң gx барабарсыздыгынын чыгарылышы деп берилген барабарсыздыкты туура сан барабарсыздыгына айландырган x'тин каалагандай маанисин айтабыз. Эгерде бир өзгөрмөлүү 2 fx чоң gx жана px чоң hx барабарсыздыктарынын чыгарылыштары дал келсе, анда алар тең күчтүү болот. Эгерде fx чоң gx барабарсыздыгынын чыгарылышы px чоң hx барабарсыздыгынын чыгарылышына камтылган болсо, анда px чоң hx барабарсыздыгы fx чоң gx барабарсыздыгынын натыйжасы деп аталат. Мындагы барабарсыздык белги чоң, кичине, чоң же барабар, кичине же барабар болушу мүмкүн. Мисалы, x квадрат чоң 9 барабарсыздыгы жана 5x чоң 15 барабарсыздыгы берилсин. Биринчи барабарсыздыкты чыгарып, бул барабарсыздыктын чыгарылышы минус чексизден минус 3-кө чейинки жана 3-төн плюс чексизге чейинки сандар экендигин көрөбүз. Экинчи барабарсыздыкты чыгарып, бул барабарсыздыктын чыгарылышы 3-төн плюс чексизге чейинки сандар экенин көрөбүз. Мында экинчи барабарсыздыктын чыгарылышы биринчи барабарсыздыктын чыгарылышына камтылган болгондуктан, биринчи барабарсыздык экинчи барабарсыздыктын натыйжасы деп аталат. Теңдемелерди чыгарууда биз теңдеме натыйжанын жардамы менен табылган чет тамырларды текшерүүнүн жардамы менен алып салганбыз. Ал эми мында барабарсыздыктарда текшерүү кажетсиз, анткени барабарсыздыктар бир эле сан эмес, сан аралыктары келип чыгат. Ошондуктан барабарсыздыктарды чыгарууда тең күчтүү гана өзгөртүүлөрдү жүргүзгөнгө аракеттенишибиз керек. Эмесе барабарсыздыктардын тең күчтүүлүктөрү жөнүндөгү теоремаларды кайталап алалы. Биринчи теорема: эгерде кошулуучунун белгисин өзгөртүп, барабарсыздыктын бир бөлүгүнөн экинчи бөлүгүнө көчүрсөк жана барабарсыздык белгисин өзгөртпөсөк, анда берилген барабарсыздыкка тең күчтүү барабарсыздык келип чыгат. Экинчи теорема: эгерде барабарсыздыктын эки бөлүгүн тең бир эле так даражага көтөрсөк, анда барабарсыздык белгисин өзгөртпөсөк, анда берилген барабарсыздыкка тең күчтүү барабарсыздык келип чыгат. Үчүнчү теорема: A'нын fx даражасы чоң A'нын gx даражасы көрсөткүчтүү барабарсыздыгы, эгерде А бирден чоң болсо, fx чоң gx барабарсыздыгына, эгерде А 0 менен 1-дин арасында болсо, анда fx кичине g барабарсыздыгына тең күчтүү болот. Башкача айтканда, А бирден чоң болсо, барабарсыздык белги өзгөрбөйт. Ал эми А бирден кичине болсо, анда барабарсыздык белги карама каршы белгиге өзгөрөт. Төртүнчү теорема: эгерде fx чоң gx барабарсыздыгынын эки бөлүгүн тең, барабарсыздыктын аныкталуу областынан алынган бардык x'те оң мааниге ээ болгон hx туюнтмасына көбөйтсөк, анда барабарсыздык белгисин өзгөртпөсөк, анда берилген барабарсыздыкка тең күчтүү болгон fx көбөйтүлгөн gx чоң gx көбөйтүлгөн hx барабарсыздыгы келип чыгат. Эгерде fx чоң gx барабарсыздыгынын эки бөлүгүн тең, барабарсыздыктын аныкталуу областынан алынган бардык x'те терс мааниге ээ болгон hx туюнтмасына көбөйтсөк жана барабарсыздык белгисин карама каршыга өзгөртсөк, анда берилген барабарсыздыкка тең күчтүү болгон fx көбөйтүлгөн hx кичине gx көбөйтүлгөн hx барабарсыздыгы келип чыгат. Бешинчи теорема: эгерде fx чоң gx барабарсыздыгынын эки бөлүгү тең, аныкталуу областында терс эмес болса, анда анын эки бөлүгүн тең бирдей эле жуп n даражасына көтөрсөк, анда берилген барабарсыздыкка тең күчтүү болгон fx'тин n даражасы чоң gx'тин n-инчи даражасындагы барабарсыздыгы алынат. Алтынчы теорема: эгерде fx оң жана gx оң болсо, анда логарифм А негизи боюнча fx чоң
логарифма а негизи боюнча gx барабарсыздыгы. Эгерде а бирден чоң болсо fx чоң gx барабарсыздыгына, эгерде а 0-дон 1-ге чейинки аралыкта болсо, анда fx кичине gx барабарсыздыгына тең күчтө болот. Башкача айтканда, а 1-ден чоң болсо барабарсыздык белги сакталат. Ал эми а 0 менен 1-дин арасында болсо, барабарсыздык белги карама каршы белгиге өзгөрөт. Ар бири берилген бардык барабарсыздыктардын айрым чыгарылышы болгон өзгөрмөнүн бардык маанилерин табуу керек болсо, бир нече бир белгисиздүү барабарсыздыктар барабарсыздыктардын системасын түзүшөт. Системадагы барабарсыздыктарды туура сан барабарсыздыгына айландырган өзгөрмөнүн маанилери барабарсыздар системасынын айрым чыгарылыштары деп аталат. Барабарсыздар системасынын айрым чыгарылыштарынын көптүгү барабарсыздар системасынын жалпы чыгарылышы болот. Башкача айтканда, барабарсыздыктардын системасынын чыгарылышы барабарсыздар системасынын айрым чыгарылыштарынын кесилиши болот. Ал эми ар бири берилген бардык барабарсыздардын жок дегенде биринин чыгарылышы болгон өзгөрмөнүн бардык маанилерин табуу керек болсо, бир нече бир белгисиздүү барабарсыздыктар барабарсыздыктардын жыйындысын түзүшөт. Өзгөрмөнүн маанилеринин ар бири барабарсыздардын жыйындысынын айрым чыгарылыштары деп аталат. Барабарсыздардын жыйындысынын айрым чыгарылыштарынын көптүгү барабарсыздардын жыйындысынын жалпы чыгарылышы болот. Башкача айтканда, барабарсыздардын жыйындысынын жалпы чыгарылыш көптүгү барабарсыздардагы жыйындысындагы айрым чыгарылыштардын биригүүсү болот. Барабарсыздардын системасы фигуралуу кашаа менен fx чоң gx, px чоң hx деп жазылат. Ал эми барабарсыздардын жыйындысы чарчы кашаа менен fx чоң gx, px чоң hx болуп жазылат. Же болбосо жөн эле fx чоң gx, px чоң hx деп катар эле жазылат. Мисалы, барабарсыздыктардын системасын жана жыйындысын чыгаргыла. А 2x минус 1 чоң 3-дөн, 3x минус 2 чоң же барабар 11-ден, б'сы 2x минус 1 чоң 3-дөн, 3x минус 2 чоң же барабар 1-ден барабарсыздардын жыйындысы. Биринчиси барабарсыздардын системасы, ал эми экинчиси болсо барабарсыздардын жыйындысы. Чыгаруу. Барабарсыздыктардын системасын чыгарыш үчүн барабарсыздыктагы системадагы ар бир барабарсыздыкты тең күчтүү жөнөкөйлөтүп, x чоң 2-ден x чоң же барабар 3-дөн 13 барабарсыздыктарына ээ болобуз. Бул барабарсыздардын чыгарылышын саногунда көрсөтсөк, чыгарылышы x 3-дөн 13 камтылган плюс чексизге чейинки сан аралыгы болот. Ал эми барабарсыздардын жыйындысын чыгара турган болсок, бул эки барабарсыздыктын жыйындысы жыйындыга катышкан барабарсыздыктардын чыгарылыштарынын биригүүсү болгондуктан x тиешелүү 2-ден плюс чексизге чейинки сан аралыгы болот. Демек, жообу А сыныкы x тиешелүү 3-дөн 13 камтылган плюс чексизге чейинки сан аралыгы, Б'сы x тиешелүү 2-ден плюс чексизге чейинки сан аралыгы. Дагы бир мисал карайлы. Барабарсыздыкты чыгаргыла. Логарифм 2-ден 1 негизи боюнча 16 кошуу 4x минус x'тин квадраты кичине же барабар минус 4. Чыгаруу. Бул барабарсыздыкты чыгарыш үчүн оң жагындагы минус 4-тү өзгөртүп түзөбүз. Башкача айтканда, логарифм 2-ден 1 негизи боюнча 16 деп жазып алабыз. Бул өзгөртүүнү ордуна койсок, жана 6-чы теореманын негизинде логарифманын негизи 2-ден 1 1ден кичине сан болуп атат. Демек, биринчи аныкталуу областы боюнча логарифмасындагы туюнтма оң сан болуш керек. 16 плюс 4x минус x'тин квадраты чоң 0. 16 плюс 4x минус x квадрат чоң 16-дан. Барабарсыздык белгиси карама каршы белгиге өзгөрөт.
Демек, берилген барабарсыздыктын чыгарылышы ушул эки барабарсыздыктардын системасынын чыгарылышына тең күчтө болот. Биринчи барабарсыздыктын чыгарылышы экинчи барабарсыздыктын чыгарылышына камтылгандыктан экинчи барабарсыздыкты чыгарабыз. Экинчи барабарсыздыкта x 4 минус x 4төн чоң болот дагы. Бул барабарсыздыктын чыгарылышы 0-дон 4кө чейинки сан аралыгы болот. Демек, бул барабарсыздыктын жообу x тиешелүү 0-дон 4кө чейинки сан аралыгы. Кесинде 0 дагы 4 дагы бул сан аралыгына тиешелүү болот. Логарифмы а негизи боюнча fx чоң логарифмы а негизи боюнча gx логарифмалык барабарсыздыктарды чыгаруунун методун карайлы. А бирден чоң болгон учурда мындай логарифмалык барабарсыздыктарды логарифманын аныкталуу областы боюнча fx чоң 0 жана gx чоң 0, fx чоң gx'тен деп жазып алабыз. А 0 менен 1-дин арасында болгондо аныкталуу областы боюнча fx 0-дон чоң, gx 0-дон чоң жана А 0 менен 1-дин арасында болгондуктан барабарсыздыктын белгиси карама каршыга өзгөртүп fx кичине gx түрүндө жаза алабыз. Байкап карасак, fx та gx та экөө тең оң сандар биринчисинде, а fx gx'тен чоң болгондуктан бул системаны gx чоң 0, fx чоң gx системасына алмаштырабыз. Башкача айтканда, кичине жагын эле чоң белгиде карап, fx чоң gx деп алабыз. Ал эми экинчи учурундагы fx да gx дагы оң сандар болгондуктан, муну дагы fx чоң g, fx кичине gx барабарсыздар системасы менен алмаштырабыз. Мисал карайлы, барабарсыздыкты чыгаргыла. Логарифм x минус 2, 2x минус 3 чоң логарифм x минус 2, 24 минус 6x. Чыгарууда логарифманын негизи x минус 2 өзгөрүлмөлүү болгондуктан 2 учур болушу мүмкүн. Биринчи x минус 2 1ден чоң, экинчи x минус 2 0 менен 1-дин арасында. Биринчи учурда бул барабарсыздыктын чыгарылышы барабарсыздыктардын системасын алып келет. Биринчи x минус 2 шарт боюнча 1ден чоң, экинчи 2x минус 3 аныкталуу область боюнча 0-дон чоң, 24 минус 6x аныкталуу область боюнча 0-дон чоң жана 6-чы теореманын негизинде 2x минус 3 чоң 24 минус 6x. Башкача айтканда барабарсыздыктын белгиси сакталат. Экинчи учурда шарт боюнча x минус 2 0 менен 1-дин арасында, 2x минус 3 0-дон чоң, 24 минус 6x 0-дон чоң жана логарифманын негизи 0 менен 1-дин арасында болгондуктан 2x кичине 24 минус 6x барабарсыздыктын белгисин карама каршы белгиге өзгөртөбүз. Бул барабарсыздыктын чыгарылышы ушул эки системанын биригүүсүнө, башкача айтканда жыйындысына алып келет. Биринчи барабарсыздыктарды чыгарып, сан аралыктарын саногунда көрсөтсөк, x тиешелүү 8ден 27ден 4кө чейинки сан аралыгы болот. Экинчи барабарсыздардын системасын чыгарып, сан аралыктарын саногунда көрсөтсөк, x тиешелүү 2ден 3кө чейинки сан аралыгы болот. Бул эки системанын жыйындысынын чыгарылышы болгондуктан, жообу үчүн бул экөөнүн сан аралыктарынын биригүүсүн алабыз. Эми иррационалдык барабарсыздыктар жөнүндө кеп кылалы. Иррационалдык барабарсыздыктар квадрат тамыралында fx кичине gx түрүндө болушу мүмкүн. Бул учурда аныкталуу областы боюнча тамырасындагы, квадраттык тамырасындагы туюнтма оң гана терс эмес сан болуш керектигинден чоң же барабар 0, gx 0-дон чоң жана 5-теорема боюнча
эки жагы тең оң сан болсо, андаларды жуп даражага көтөрсөк, барабарсыздык белги сакталат дегенди эске алсак, бул иррационалдык барабарсыздык ушул барабарсыздыктар системасынын чыгарылышына тең күчтө болот. Иррационалдык барабарсыздыктардын дагы бир тиби квадрат тамыралында fx чоң gx барабарсыздыгы аныкталуу областы боюнча fx чоң же барабар 0дон, gx терс сан болушу мүмкүн. Бул өзүнчө бир система. Экинчи учурда fx чоң же барабар 0 аныкталуу областы боюнча жана бул оң сандагы болушу мүмкүн. Ошондуктан берде 5-чи теорема боюнча квадратка көтөрсөк барабарсыздык белги сакталат. Демек, бул иррационалдык барабарсыздыктардын чыгарылышы ушул эки системанын жыйындысынын чыгарылышына алып келет. Мисалы, барабарсыздыкты чыгаргыла. Асы квадрат тамырасында x квадрат минус x минус 12 кичине x'тан, б'сы x квадрат минус x минус 12 чоң x'тан болсун. Асын чыгарыш үчүн биринчи типтеги иррационалдуу барабарсыздык болгондуктан квадрат тамырасындагы туюнтма x квадрат минус x минус 12 чоң же барабар 0дон, x 0дон чоң болуш керек, жана x квадрат минус x минус 12 кичине x квадраттан. Биринчи квадраттык барабарсыздыкты квадраттык функциянын касиеттерине таянып чыгарсак, минус чексизден минус 3кө чейинки сан аралыгын берет. Экинчи аралыгы 4төн плюс чексизге чейинки сан аралыгы. Ушул эки сан аралыгынын биригүүсү. Ал эми үчүнчү барабарсыздарды чыгарсак, бул барабарсыздык x квадрат минус x минус 12 кичине x квадрат барабарсыздыгы минус x минус 12 кичине 0 же болбосо x чоң минус 12ден деген барабарсыздыкка келет. Бардыгын бир сан огуна алып келип кое турган болсок, сан аралыктары булардын кесилишинде 4төн 4 камтылган плюс чексизге чейинки сан аралыгы болот. Б'сын чыгарылышын карайлы. Б'сы экинчи типтеги иррационалдуу барабарсыздык болгондуктан бул эки системанын жыйындысынан турат. X квадрат минус x минус 12 чоң же барабар 0, x кичине 0. X квадрат минус x минус 12 чоң же барабар 0, x чоң 0, x квадрат минус x минус 12 чоң x квадрат системасынан турат. Биринчи система чыгарсак, биринчи системанын чыгарылышы x квадрат минус x минус 12 чоң же барабар 0, x кичине 0 болгон учурда чыгарылышы минус чексизден минус 3кө чейинки сан аралыгы. Ал эми экинчисинин чыгарылышы жок. Демек, бул барабарсыздыктын жообу x тиешелүү минус чексизден минус 3кө чейинки сан аралыгы болот. Эмесе көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.